Абу Хурайра жана Абу Саид разиаллаху анхума экөө тең Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан угушкандыктары тууралуу күбөлүк беришет. Албетте, ал айтты: «Кайсыл жамаат Алланы зикир кылуу менен алек болсо, аларды периштелер курчап алышат, Алланын мээрими жана сакинасы аларга түшүп турат жана алар тууралуу Алла Таала сыймыктанып, периштелерине айтат». Башка бир узун хадисте Абу Зар разиаллаху анхудан риваят кылынган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага айтты: «Мен сага Алладан коркууга насаат кылам, анткени ал баардык жакшы иштердин тамыры. Куран окууну жана зикир кылууну токтотпостон бекем бол, себеби ал асманда сен үчүн эстөө жана жерде сен үчүн нур болот. Жакшы сөзүң жок болсо, унчукпагын, бул болсо шайтандан алыстатат жана дин иштеринде сага жардам берет. Көп каткырып күлүүдөн сактан, андан жүрөк өлөт жана жүздүн нуру кетет. Жихадка катыш, бул үммөттөр үчүн кечилдик. Кедейлерди сүйүп жана алар менен чогуу бол. Өзүңдөн төмөн адамдарды карап, өзүңдөн жогору адамдарга караба, себеби андан Алланын сага берген неаматтарын, ырыскыларды кадырлабоо пайда болот. Кол үзүшүп кеткен туугандар менен дагы туугандык мамилелерди жакшыртууга аракет кыл. Бирөөлөр үчүн оор, ачуу болсо да, чындыкты айтууда каршылык кылба. Алла менен болгон мамиледе бирөөлөрдүн ар кандай сөздөрүнө көңүл бөлбө. Бирөөлөрдүн кемчиликтерин көрбөө үчүн өзүңдүн кемчиликтериңе кара. Өзүңдө болгон кемчиликтерди башка бирөөдөн көрүп алып, ага ачууланба. Эй, Абузар, алдын ала даярдык көрүүдөн артык акылмандуулук жок. Тыюу салынган иштерден оолак болуу — бул эң жакшы такыбалык жана жакшы кулк мүнөздөн артык эч кандай улуулук жок. Сакина дегени бейпилчилик жана урматтоо же өзгөчө бир мээримдүүлүктү түшүндүрөт. Ал туурасында тафсирлерде, түшүндүрмөлөрдө бир нече сөздөр бар. Алар туурасында кыскача түрдө өзүмдүн «40 хадис» деген кол жазмамдын «Куран фазилеттери» бөлүмүндө жазгам. Имам Навави рахматуллохи алейхи айткан: «Сакина — бул бейпилдикти, мээримдүүлүктү камтыган жана периштелер менен кошо түшө турган өзгөчө бир нерсе. Алла Таала периштелеринин астында алар жөнүндө сыймык менен айтканынын бир себеби, качан Алла Таала Адам алейхиссаламды жаратып жатканда, бул адамдар дүйнөдө бузукулук кылышат деп периштелер айтышкан. Экинчиси, периштелердин күнөө кылуу сыпаты жок болгондуктан, алар Аллага толук моюн сунушуп, ибадат кылуу менен гана алек болушат. Ал эми адамда болсо моюн сунуу жана күнөө кылуу сыпаттарынан экөө тең бар. Кайдыгерликке, моюн сунбоочулукка жана кумар иштерин кылууга адамды ар кандай шылтоолор курчап жүрөт. Ырахат алуу болсо анын табиятында бар. Ошондуктан ушуларга карабастан, ибадат аркылуу моюн сунуу жана күнөө иштерге каршы туруу — бул баа берип мактоого татыктуу. Бир хадисте айтылган: Алла Таала бейишти жаратты да, Жабраил алейхиссаламга барып, аны карап келүүгө буйрук берди. Келгенден кийин ал: «Эй, Алла, сенин даңкың менен ант ичем, ким ал жөнүндө укса, анда ал ошол жакка киргенге чейин тура албайт», — деди. Башкача айтканда, ал жакта кандай гана жыргалчылык, ырахат, бактылуулук бар экенин угуп билип туруп, ал жакка кирүүгө ким гана болгон аракетин жумшабасын? Ошондо Алла Таала аны кыйынчылыктар менен курчады. Башкача айтканда, намазды, орозону, жихадты, ажылыкты жана башкаларды милдет кылып койду. Ушуларды аткарсаң, анан бейишке киресиң. Соң Алла Таала Жабраил алейхисаламга эми бейишти карап көрүүсүн буйрду. Ал: «Эй, Алла, ал жака эми эч ким кире албайт деп корком», — деди. Ошол сыяктуу эле тозокту жаратканда да Жабраил алейхисаламга ал жакты карап келүүсүнө өкүм кылынды. Андагы жазаланууларды, кыйналууну, кирдикти, азаптарды көрүп алып, ал: «Эй, Алла, сенин даңкың менен ант ичем. Кимде ким ал жөнүндө укса, эч качан ал жакка жолобойт, деди. Ошондо Алла Таала аны бул дүйнөнүн жыргалчылыктары менен курчады. Аны зынаакорлук, араккечтик, зордукчулук, өкүмдөрдү аткарбай коюу жана башка нерселердин пардасы менен жаап койду. Жабраил алейхисаламга эми тозокту карап келүүсүнө буйрук берилди. Ал мындай деди: «Эй Алла, мындан эч ким кутула албайт го деп корком. Ошол себептүү ким Аллага моюн сунуп, күнөөлөрдөн алыс болсо, анда ал өз чөйрөсүнө жараша болгон урмат сыйга татыктуу болот. Ошондуктан Алла Таала өзүнүн ыраазычылыгын билдирет». Бул хадисте жана ушуга окшогон хадистерде эске алынган периштелер Алланын зикири болуп жаткан жыйналыштарды тегеректешип, ал зикирди угууга милдеттүү болгон өзгөчө периштелердин тобуна киришет. Бир хадисте айтылган: периштелердин бир тобу бөлүнүшүп, эл аралап кыдырышат. Алар Алланы эстеп, зикир кылынып жаткан үндү угушса, досторун чакырышат: «Жүргүлө, ал жерде силер эңсеген жана каалаган нерсе бар». Анан алар, периштелер, биринин үстүнө бири чыгышып, асманга чейин көтөрүлүп жыйналышат. Муавия разиаллаху анху риваят кылат: бир жолу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардын бир тобуна барып: «Силер бул жерде эмне үчүн олтурасыңар?» – деп сурады. Алар: «Биз Алланын зикири менен алекпиз. Бизге исламдын байлыгын бергендиги үчүн жана эң жогорку мээримдүүлүк үчүн Алланы даңктап жатабыз», – дешти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Силер бул жерде ушул үчүн гана олтурган болсоңор, анда Алла менен ант ичкиле», – деди. Алар: «Алла менен ант ичебиз, биз бул жерде ушул үчүн гана олтурабыз», – дешти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «Менин силерге ант ичиргендигим силерге ишенбегендиктен эмес, бирок Жабрайыл алейхисалам азыр эле мага келип, Алла силер тууралуу периштелеринин астында сыймыктанып жатат деп кабар берди». Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына ант ичиргендигинин себеби Алланын сыймыктануусуна мындан башка да бир өзгөчө иш болуусу мүмкүн болгондуктан, аны бекемдөө үчүн болгон. Эми Алланын зикири сыймыктануунун даана себепчиси экендиги белгилүү болду. Ибадаттары кабыл болгон адамдар кандай гана бактылуу болушкан! Бул дүйнөдө эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тили менен алардын зикири жана даңктоосунан Алла Тааланын сыймыктанышы кабар берилди. Эмне үчүн болбосун? Анткени булардын эрдиктери ушуга татыктуу. Алардын эрдиктеринин кыскача эскертмелерин үлгү катары «Хикаяту сахаба» аттуу китебимде жазгам. Мулла Али Кары рахматуллохи алейхи айткан: сыймыктануунун мааниси Алла Таала периштелерине: «Карагылачы, алардын нафсиси болсо да, шайтан ар дайым азгырып жүрсө да, кумардануулары болсо да жана аларды бул дүйнөнүн муктаждыктары ээрчип жүрсө да, ушулардын баарына карабай, алар Алланы эстешип, зикир менен алек болуп жатышат жана ушунча азгырыла турган себептери болуп туруп, алар менин зикиримден алаксышкан жок. Силердин зикириңер жана мени мактооңор, силерди азгыра турган эч нерсе жок болгон соң, алар менен салыштырганда жокко эсе», – деп айтат. Анас разиаллаху анху Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: кайсыл бир адамдар Алланы зикир кылууга жыйналышса жана алардын максаты Алланын гана ыраазычылыгын табуу болсо, анда асмандан периштелер: «Эй адамдар, силер кечирилдиңер жана силердин күнөөңөр жакшы иштер менен алмаштырылды», – деп жарыя кылышат. Башка бир хадисте мунун тескерисинче, Алланын зикири жок жыйналыш кыямат күнү өкүнүүгө себепчи болот деп айтылган. Бул жыйналыштагы берекенин жоктугуна жана убакыттын бекер өткөндүгүнө өкүнүү болот. Балким, кайсыл бир нерсенин себебинен азапка да тартылуусу алыс эмес. Бир хадисте кезиккендей, мындай Алланын зикири кылынбаган жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар айтылбаган жыйналыштарга катышкандар. Эшектин өлүгүнүн жанынан туруп кеткен менен барабар. Бир хадисте жыйналыштын кафарасына, ордун толтурууга, ошол жыйналыштын аягында бул дубаны окуу керектиги айтылган: Субханаллахи ва бихамдихи, субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илайк. Кыргызча мааниси: Алла өзүнүн бүткүл даңкы менен кемчиликтерден алыс. Эй Алла, сен өзүңдүн бүткүл даңкың менен кемчиликтерден аруусуң жана сенден башка ибадат кылууга татыктуу зат жок деп күбөлүк берем. Өзүңдөн кечирим сурап, тооба кылам. Башка бир хадисте мынтип айтылган: Алланын зикири жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар айтылбаган жыйналыштар кыямат күнү өкүнүүлөрдүн жана жоготуулардын себепчиси болот. Алла Таала эгер кааласа, өзүнүн мээримдүүлүгү менен кечирет, кааласа, сурак кылат да жазалайт. Дагы бир хадисте мындай деп айтылат: Алланы көп көп зикир кылып, жыйналыштарга маани бергиле, жолоочуга жолун көрсөткүлө жана эгер тыюу салынган нерсе көрсөңөр, анда көзүңөрдү жумгула, көзүңөрдү ал көрүнбөгөндөй кылып ылдый кылгыла. Али разиаллаху анху мындай дейт: Ким анын сыйлыктары кыямат күнү чоң таразага тартылуусун кааласа, сыйлык чоң болсо чоң таразага, кичине болсо кичине таразага тартылат, анда ал жыйналыштын аягында төмөнкү дубаны окусун: Субхана роббика роббил иззати амма ясифун, ва саламун алал мурсалин, валхамдулиллахи роббил аламин. Кыргызча мааниси: Улуу эгең алардын кошкон шериктеринен аруу. Алланын элчилерине тынчтык. Мактоо бүткүл ааламдардын эгеси Аллага гана таандык. Жогоруда келтирилген хадисте күнөөлөрдү жакшы иштер менен алмаштыруу тууралуу сүйүнчү айтылат. Ошондой эле Фуркан сүрөсүнүн аягында ыймандуулардын сыпаттарын айткандан кийин мындай деп айтылган: Муну менен Алла алардын жаман иштерин жакшы иштер менен алмаштырат. Албетте, Алла кечиримдүү, мээримдүү. Фуркан сүрөсү, 70-аят. Бул аят боюнча уламалардын чечмелөөсүндө бир нече сөздөр бар. Биринчи, күнөөлөрү кечирилет жана жакшы иштери калат. Бул дагы алмаштырылганга тете, демек, бир дагы күнөөсү калбайт. Экинчи, Алла Таала жаман иштердин ордуна жакшы иштерди кылууга мүмкүнчүлүк берет, ысыктын ордуна суук болуп калды деп айтылган сыяктуу. Үчүнчү, анын адаттары жана жөндөмү жаман иштердин ордуна жакшы иштер менен байланыша баштайт. Бул мындай деп түшүндүрүлөт: адамдын адаттары — бул анын мүнөзү, ал өзгөрүлбөйт. Ушуга тиешелүү макал бар эмеспи: «Тоо жылса жылат, бирок адат калбайт». Бул макал негизи хадистен алынган. Ал хадис мындайча: Эгер тоо жылыптыр деп уксаңар, ишенгиле, бирөөнүн адаты өзгөрүлүптүр деп уксаңар, ишенбегиле. Балким, бул хадис адатты калтырганча тоону ордунан жылдыруу оңой деген маанини берип жатат. Ошондуктан адатты өзгөрткөн суфилер жана машайыхтар дегендин мааниси кандай деген суроо туулат. Жооп мындай: адаттар өзгөрбөйт, бирок алардын багыты өзгөрөт. Мисалы, бир адамдын мүнөзүндө каардуулук бар. Машайыхтардын бекем аракеттери менен ал мүнөздү толугу менен жок кылуу кыйын. Анын каардуулугу байланыштуу болгон нерселер, ташбоордук, текебердик жана башкалардын ордуна Алланын өкүмүн бузгандарга, күнөө кылгандарга каардуулукка айланат. Мурда ар бир мусулманды кыйнаганга бардык мүмкүнчүлүгүн кое бербеген Умар разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аркылуу ыйман келтиргенден кийин мусулмандардын ордуна кафырларга жана күнөөкөрлөргө кол сала баштады. Ошондой эле мүнөздүн башка түрлөрү да ошол сыяктуу. Ушул түшүндүрмөдөн кийин Алла Таала адамдардын күнөө менен байланышкан адаттарын жакшылык менен байланыштырып коеру айкын болду. Төртүнчү, Алла Таала ал пендеге. Кылган күнөөлөрү үчүн тобо келтирип, кечирим суроого мүмкүнчүлүк берет. Ошонун себебинен мурунку күнөөлөрүн эстеп, ага өкүнүүгө жана тобо кылууга себепчи болот. Ар бир күнөө үчүн тобо жазылат, ал болсо жакшы иш жана ибадат деп эсептелинет. Бешинчи: эгер жоомарт берешенге Аллага кимдир бирөөнүн бир нерсеси жагып калса жана ал өзүнүн мээримдүүлүгү менен анын күнөөлөрүнө барабар болгон сыйлык берген болсо, ким ага бирдеме дей алат? Ал зат кожоюн, падыша жана эң улуу, анын мээриминин кеңдиги тууралуу эмнени айта алмак элек? Ким анын кечирим эшиктерин жаба алат? Ким анын белектерин токтото алат? Ал берген нерсе анын өз байлыгынан берилет. Ал өзүнүн адамдар жана жиндерден башка бардык жаныбарлар кабыр азабын угушат. Бир хадисте келген: бир жолу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сапарда эле. Анын төсү үркүп кетти. Кимдир бирөө: «Эмне болду?» – деп сурады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир адамга кабырда азап болуп жаткандыгы жана ошонун үнүнөн чочуп, төөнүн үрккөндүгүн айтты. Бир жолу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мечитке кирип, бир топ кишинин каткырып күлүп жатышкандыктарын көрдү да, мындай деди: «Эгер силер өлүмдү бат бат ойлогон болсоңор, мындай күлбөйт элеңер. Кабырда бир да күн боло электе эле ал жарыя кылат: „Мен жакырчылыктын, жалгыздыктын, курт кумурскалардын үйүмүн“. Чыныгы ыймандуу адамды коюп жатканда кабыр ага мындай дейт: „Кош келипсиң, сенин келгениң жакшы болду. Менин үстүмөн басып жүргөндөрдүн эң жакшысы, сүйүктүүсү сен элең. Бүгүн сени мага тапшырышты. Эми сен менин сый урматымды көрөсүң“. Анан ал көз жеткен жерге чейин кеңейтилет жана анда бейиштин бир эшиги ачылат. Андан ушунчалык жагымдуу жыт келип турат. Качан кафыр же күнөөкөр адам коюлганда, кабыр мындай деп айтат. Качан кафыр же күнөөкөр адам коюлганда, кабыр мындай деп айтат: „Келгениң үчүн сага каргыш жана азап болсун. Сенин эмне керегиң бар? Менин үстүмөн басып жүргөндөрдүн ичинен сени жек көрчүмүн. Бүгүн сени мага тапшырышты жана эми сен менин мамилемди көрөсүң“. Анан ушунчалык кысат, анын кабыргалары колдун салаалары бири бирине киргендей кирип калышат. Анан ага 90 же 99 ажыдаар жиберилет. Алар чага башташат. Бул болсо кыямат күнүнө чейин болот. Эгер алардын бирөө эле жерге дем үйлөгөн болсо, анда кыямат күнүнө чейин жерге чөп өспөйт. Андан кийин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кабыр бул бейиштин бакчасы же болбосо тозоктун аңы», – деди. Бир хадисте келтирилген: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки кабырдын жанынан өтүп бара жаткан эле. Ал экөө тең жазаланып жатышат. Бирөөнү ушак айтканы үчүн, экинчисин болсо заарадан сактанбагандыгы үчүн, деди. Истин жаны уят деп эсептеген канчалаган маданияттуу адамдар бар. Заарасынан этият болбогондукту аалымдар чоң күнөө деп эсептешет. Ибну Хажар Макки рахматуллаху алейхи сахих хадистерден кабыр азабы негизинен заарадан сактанбагандыктан болот деп риваят кылат. Бир хадисте: «Кабырда биринчи кезекте заара тууралуу сурак болот». Кыскача айтканда, кабыр азабы өтө коркунучтуу. Кабыр азабына кээ бир күнөөлөр өзгөчө себепчи болот. Ошондуктан андан сактанууда да кээ бир ибадаттар өзгөчө бир даражага ээ. Андыктан кээ бир хадистерде айтылган: Табаракаллазини ар түнү окуу кабыр азабынан кутулуунун себепчиси жана тозоктон да сактануунун себепчиси болуп эсептелет. Ал эми зикир тууралуу болсо жогорку хадисте айтылды. Абу Дарда разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: Алла Таала кыямат күнү өзүнчө бир топ элдерди жүздөрүн нурдуу кылып тирилтет. Алар берметтен жасалган минбарларда олтурушат. Башкалар аларга карап суктанышат. Алар пайгамбарлар да, шахиддер да эмес. Кимдир бирөө аларды таануу үчүн алар тууралуу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сурады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Алар ар кайсыл уруулардан жана ар кайсыл жерлерден келишип, Алланы сүйгөндүктөн, анын зикири менен алек болуп, Аны эстөө үчүн чогулушкандар, деп айтты. Башка бир хадисте айтылган: Бейиште жакуттан болгон мамылар бар. Ал мамыларда забаржаттан, мындайча айтканда, изумрудтан жасалган үйлөр балкондору менен турат. Алардын төрт тарабынан тең эшиктери ачык болот жана алар чоң жарык жылдыздардай болуп жаркырашат. Ал балкондуу үйлөрдө бири бирин Алла үчүн сүйгөндөр, бир жерге Алла үчүн жыйналышкандар жана бири бири менен Алла үчүн жолугушкандар жашашат. Адистердин арасында забаржат жана изумруд бир таштын эки башка айтылышы же бир таштын эки башка түрү тууралуу талаш тартыштар бар. Кандай болгон күндө да, бул өтө жарык нур чыгарып турган таш. Бүгүнкү күндө дин мекемелеринде отургандарга ар тараптан сын пикирлер айтылып, аларды тилдегендер да бар. Бүгүн аларды канча кааласаңар тилдеп, жаман айта бергиле, эртеңки күнү алардын көздөрү ачылган кезде акыйкатты билишет. Ошол таардын үстүндө отургандар бул дүйнөдөгү амалдар үчүн минбарларда жана балкондору бар үйлөрдө отурушат. Ал эми аларды шылдың кылуучулар жана тилдөөчүлөр амалсыз барып, кандай абалда калганын билишкенде өкүнүшпөсө эле болду. Жакында чаң тарагандан кийин сага белгилүү болот, сенин улооң атпы же эшекпи? Ушул баардык тарабынан сын айтылып жаткан дин мекемелерин Алла канчалык деңгээлде баалайт? Бул болсо алардын баалуулуктары жазылган хадистерден белгилүү болот. Бир хадисте: Зикир кылынган үй асмандагылар үчүн жердегилерге жылдыздар кандай жаркыраса, ошондой жаркырап көрүнүп турганы айтылган. Башка хадисте: Зикир кылган жыйналыштарга Алланын сакинасы түшүп, периштелер курчап алышат, Алланын мээрими жаап калат жана Алла Таала аларды өзүнүн аршында эскерет. Абу Разин разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: Силерге динди бекемдеп жана эки дүйнөдө тең жакшылык ала турган нерсени айтайынбы? Бул Алланы эстеп, зикир кылып жаткан жыйналыш. Алар менен чогуу бол. Жалгыз болуп калган учурларда Алланын зикирин колуңдан келишинче кыл. Абу Хурайра разиаллаху анху: Асмандагылар зикир болгон үйлөрдү жердегилер жылдыздарды көрүп турушкандай көрүп турушат жана Алла Таала кимге ошол нурларды көргөнгө касиет берген болсо, алар да бул үйлөрдөн чыккан нурларды көрүп турушат, деди. Такыбалардан жана анын үйлөрүнөн чыккан нурларды өзүнүн көздөрү менен көрө алган көптөгөн Алланын кулдары бар. Фудайл ибну Аяз рахматуллаху алейхи, белгилүү бир шейх: Алланын зикири кылынып турган үйлөр асмандагылар үчүн чырак сымал болуп жаркырап турушат, деп айткан. Абдулазиз Дабба жакында эле жашап өткөн сабатсыз адам эле, бирок Курандын аяттарын, кудси хадистерин, набави хадистерин жана маузу, мындайча айтканда, ойлоп чыгарылган хадистерди ажырата билчү. Ал сүйлөп жаткан адамдын оозунан чыккан сөздөрдүн нурлары аркылуу ошол сөздөр кимге тиешелүү экендигин билсе болот. Алланын сөздөрүнүн нуру өзүнчө башкача, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүнүн нуру башкача болот. Ал эми башка сөздөрдө болсо бул нурлар болбойт, деди. Алла Таала анын кабырын нур менен толтурсун. Таскиратул Халилде Мавлана Халил Ахмад тууралуу Мавлана Зафар Ахмадтын риваяты жазылган. Ал бешинчи жолу ажыга барып, Харам мечитинде тавафы кудумду аткарууга кирет. Ошондо мен Мавлана Мухаббиддин менен бирге олтургам. Ошол убакта Мавлана салаваттар жазылган китебин ачып, күнүмдүк окулуучу жерин окуп жаткан эле. Бир кезде ал мага бурулуп: «Харамга ким кирди? Харамдын ичи бүтүндөй нурга толду го», — деди. Мен унчукпадым. Ошол арада тавафым бүтүп, Мавлананын жанынан өттү. Аны көрүп, ал ордунан турду жана жылмайып туруп: «Айтпадым беле бүгүн харамга ким киргенин?» — деди. Зикир жыйналыштарынын баалуулугу ар түрдүү хадистерде ар түрдүү мазмундар менен келет. Бир хадисте: «Эң эле сонун рибат — бул намаз жана зикир жыйналыштары», — деп айтылган. Кафырлардын кол сала албастыгы үчүн ислам чек арасын коргоочуну рибат деп айтышат. Анас разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан. Риваят кылат: «Качан силер бейиш багынан өтүп бара жатканыңарда, жакшылап тоюна оттоп алгыла». Бир сахаба: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, бейиш багы деген эмне?» – деп сурады. Ал: «Зикирдин тобу», – деп жооп берди. Эгер бир бактылуу адам ушундай бир жыйынга туш келип калса, муну ал чоң бактылуулук деп эсептесин. Анткени зикир – бул дүйнөдөгү бейиштин багы. Тоюна оттоп дегени – мал эгер бир жашыл жайлоого же чөптүү бакка туш келсе, сабап кубаласаң да, ал ага чыдап, тойгуча оттогонго аракет кылат деп мисал кылып салыштырылган. Ошондой эле зикир кылган адам да бул дүйнөнүн көр оокатына карабосо керек. Бейиш багы дегени – бул бейиште эч кандай кырсык, бале болбогон сыяктуу эле, бул зикир жыйындары да ар кандай бале кырсыктардан корголуп турат. Бир хадисте айтылган: «Алланын зикиринде жүрөктүн шыфаасы бар». Башкача айтканда, жүрөктө пайда боло турган текебердик, көрө албастык, жек көрүүчүлүк жана башка оорулардын шыфаасы. Сахибул Фаваид жазган: «Тынбай зикир кылган адам баардык бале кырсыктардан сак болот». Сахих хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: «Мен силерге Алланы көбүрөөк зикир кылууга өкүм кылам. Ал бир адамды душманы кубалап жүрсө жана ал сепилге кирип жашынып кутулуп кеткен киши менен барабар. Зикир кылуучу Алланын жакшы көргөн адамына айланат. Ааламдын ээсинин жакшы көргөн адамы болуудан кандай даража жогорураак болсун? Мындан тышкары, зикир дилди нурлантат жана жүрөктү жумшартат. Мындан башка дагы бир нече ички жана тышкы пайдалары бар. Аларды кээ бир аалымдар 100гө чейин санап жеткиришкен. Бир киши Абу Умама разиаллаху анхуга келип: «Мен түшүмдө ар дайым сиз үйгө киргениңизде же чыкканыңызда, же турганыңызда, же олтурганыңызда периштелер сиз үчүн дуба кылып жатышканын көрөм», – деди. Абу Умама разиаллаху анху: «Эгер сен кааласаң, анда сен үчүн да ал дубаны окуп коеюн», – деди дагы, Ахзаб сүрөсүнүн 41-аятынан баштап 43-аяттын акырына чейин окуду. «Эй, ыймандуулар, Алланы көбүрөөк эстегиле». Бул аят Алланын мээрими жана периштелердин дубасы сенин зикириңе байланыштуу болорун көрсөтүп жатат. Ошондуктан сен канчалык көбүрөөк эстесең, анда сен да ал жакта ошончолук эскерилесиң. Ибну Аббас разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: «Силердин араңардан ким алсыздыгынан түнкү ибадаттарды кыла албаса, сараңдыгынан байлыгын корото албаса, садака бере албаса жана корккондугунан жихадка да катыша албаса, анда ал Алланын зикирин көбүрөөк кылсын». Алланын зикирин көп кылуу нафил ибадаттарда келтирген кемчиликтердин ордун толтурат. Анас разиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын: «Алланын зикири – бул ыймандын белгиси, эки жүздүүлүктөн арылуу, шайтандан коргонуу жана тозоктун отунан кутулуу», – деп айтканын риваят кылат. Ушундай көптөгөн пайдалардын себебинен Алланын зикири башка ибадаттардан жакшыраак деп эсептелинет. Ал шайтандын азгырыгынан сактанууда өзгөчө таасирдүү болот. Бир хадисте: «Шайтан туткундап алган адамынын жүрөгүнө бекем отурат. Качан ал Алланы зикир кылса, шайтан кор болгон абалда чегинет. Ал эми адам кайдыгер боло баштаганда, ал азгыра баштайт», – деп айтылган. Ошол себептен суфийлер жүрөктө шайтандын азгырыгына орун калтырбоо жана ал азгырыкка туруштук берүүгө күчтүү болуу үчүн көбүрөөк зикир кылууну буйрушат. Ошондуктан сахаба разиаллаху анхумдар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен ар дайым бирге болгондугунун берекесинен алар бул күчкө эң жогорку деңгээлде жетишкендиги сыр болот. Ошондуктан зикир кылууга өздөрүн өзү кыйноонун да аларга зарылчылыгы жок болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мезгилинен канчалык алыстаган сайын, жүрөктү бекемдөө үчүн бул шыфа куралына болгон муктаждык ошончолук көбөйүп жатат. Биздин күндөрдө болсо жүрөктөр ушунчалык алсырады, көптөгөн шыфа куралдары деле анчалык жардам бере албай калды. Эми жоктон көрө жогору, ушуга да шүгүр дейлик. Алладан шайтан аны кантип азгырганын көргүсү келип дуба кылган такыба адам тууралуу окуя айтылат. Ал шайтанды кичинекей чиркей келбетинде жүрөктүн сол жагында, ийиндин артында отурганын көрөт. Анын ийнедей болгон жүрөккө сунуп турган тумшугу бар экен. Эгер жүрөк зикир менен алек болуп жаткан болсо, анда шайтан тумшугун тез артка тартып алат. Эгер жүрөк зикирсиз болсо, анда ал тумшугунун жардамы аркылуу азгырыктар жана күнөө ууларын ийне саюу жолу менен жүрөктү толтурат. Бир хадисте да бул мазмун жөнүндө айтылган: шайтан өзүнүн тумшугунун учун адамдын жүрөгүнө коюп отура берет. Качан жүрөк зикир кыла турган болсо, анда ал кор болуп чегинет. Ал эми качан жүрөктө зикир жок болсо, анда ал ага кол салат.